Бастырып тура бергем сени ары бери. Ассаламу алейкум. Ат сүйүүчүлөр, ат күйөрмандар, биздин каналды колдоп турган жамаат, баарыңар тынчсыңарбы? Мынакей, бүгүн 12 март, Нокенде Ленин жолдо өзүбүздө бир мондай мощный өспүрүм чыгып атат. Мощный деген бул теги дагы зор ат. Алиги анча мынча атты зор деп мактагым келбейт. Муну күзгө алып барып алган болсоңор, күзгүгө мощный өспүрүм экен. Мына азыр мына көккө эки асы болуп атыптыр. Бул аттын историясы алиги Раматлик Алтынбак палбан тааныйсыңар да, Санчонун эгеси. Легенда Санчо. Ошо Алтынбак аканын бир тор аты бар эле. Онун Кубаныч аке Садырбаевдин тор атынын небереси экен мына. Бизде көбү тааныйт. Ошо Кубаныч аканын тор атын Уларбек эгелер, Кумаш палбандар Ала Букага, алиги Кубан палбанга саткан. Кубан палбан көп жыл чаап жүрдү тор атты. Ошол тор аттын небереси экен мына. Бери мынияка чүдөй, мынияка, мынияка. Мынияка чүдөй, оңго солго буруп бер, э? Ошол тор аттын небереси. Могу Баяман палбан Алтынбак аканын баласы. Ал тор атты мен кошунам Мусакан Алтынга сатып, ал Кочкор Эмил врачка саткан тор ат. Муну көрсөңөр, баардыгыңар эле тааныйсыңар тор атты. Ошол тор аттын баласы экен. Бул тор атты Нурмамат жезде жаңы турмуштагы айгырга коюп, анан бул алиги Бешчет Эсен. Эсендин бээсинин баласы экен. Бою 1.60тан ашыгыраак экен көз чамада. Жашы жазгы эки асы экен. Акчасын канча дедиң? Сапар? 380 миң. 380 миң сом. Кеми бар. Кеми бар дейт, зор кеми бар дейт. Суак экен, путу колу таза экен. Аке келе калетип барат дейт. Могу врачка өзү жаш болгону менен жерден дагы жакшы алат, атты катуу салат бу. Өзүм кол бала кунандан бери өзүмдө. Улакта көп көрөм да бул врачканы. Кол бала дейт. Кунандан бери сендеби? Кунандан бери менде дейт. Пейли куру кандай, врачка? Жакшы, карого, жаш, өзүң кара, эмкелериң карайт үйдө. Колго жоошпу? Ооба. Бирок мындай куштугуна караганда чарчтай көрүнөт экен, э? Мингенде ушинтип тыпырчылап калат, үйдөгө жөн эле турат. Бирок суагай мындай атты көрүп турасыңар да өзү. Телефондо жакшы адамдар көп го эле, сайыпкерлер. Бир караганда, бир көргөндө билип калгандар. Карагер 30го окшош экен фигурасы. Мен ошого эле окшоттум көрүүчү. Экен бир нары бери какалап кой дагы. Болду, бери. Деген чаап кетти го. Күнгө көрмөй калат эми. Бери чаба бер, башка. Күндү тосуп турайынчы. Мен жака чаап кел да. Сендер күлүү экен өзү. Жер сал алиги сыйгалак болуп атат да. Кар эми эле кеткенгечи. Болду, болду, көп чаппай эле койгун. Бери жака бургун да. Оозу каттуу эмеспи? Ооз жакшы эле, такырадан кандай. Болду. Ушундай коюп турур экен. Мынакей, кабакты көрүнөр да өтө койго экен, э. Көзү кара болду. Без камчы. Болду, ошой. Ошой токтоп туруп экен, буттарын тартып коеюн да. Көкүрөгү зор экен аттын. Өтө тез ат экен, э. Мынакей, быйыл күзгүгө багып, күздө сонун улакка чабам десеңер, ушул атты алсаңар болот мына. Алдыңкы буту. Талат аркасынан тартып коеюн да. Арканын буттары хам таза экен. Тебеленген жерлери жок экен, э? Жок. Ичте аркан куттар да бар, кичине трещина. Анау пуштысына тебелеткен. Бирок көрүнбөйт экен, байкалбайм. Нары жагында окшойт чамасы, э? Эски экен да бу. Эски аябай эчтеке. Мынакей, калган толук маалыматын дагы эгесинин номерин коюп коем. Эгеси менен сырдашып, сүйлөшүп, соодалашып алсаңар боло турган нерсе экен мына. Мощный экен бирок, балдар.